92лер, баха, Аскар Авто Дубай. Достор, мына силерге мощный вариант таап койдум. Жана кымбат машинелериңерди ушундай особнякка алмашып койсоңуздар болот. 184 миң долларга автоунаага, ипотекага жана ошондой эле квартирага алмашууга. Мына, достор, мощный үй чыкты, баасы 184 миң доллар деп атат. Алмашуу варианттары каралат. Аткан үйгө үчүн Старый вокзал, Жибек жолу, Осмонкуловасы менен эле, көчө менен, Осмонкулова менен ылдый көздөй жүрө турган болсоңуздар, бир 2 мүнөттүк жолдо сатылып аткан үй жайгашкан. Мына, достор, ушундай центральный канализация, газовый отопление, 276 квадрат метр болгон 3 сотук жерде, кызыл китепте фактически 3,7. Коро ушундай чек-четилип, брусчаткаланган, жашылдандырууга, роза гүлдөргө мына ылайыкталып место. Сол тарабында тоже жашылдандырууга место калган. Мына ушул жакта зыңкыйган терезелерди ала турган болсок, алюминиевый, пятикамерный, мультифункциональный экен, сыртынан утепление да болгон. Бул Кыргызстанга биринчилерден болуп келген сары таш, мына Казакстандан келген. Привязной лестницаны ала турган болсок, мына күйүш үчүн атайын ылайыкталып уже коюлган, үстүнө жаткырыш керек, чыккан сайын күйүп өчүп турат. Мына, достор, эшиктер сапаттуу, түз киргенден кийин биринчи этаж, 3,35 бийиктиги, плита перекрытие жаткырылган, электромонтаж, сантехника бүткөн. Бул жак оң тарап болсо санузел, бул жагы болсо өзүңүздөр көргөндөй холл, абдан кенен болгон. Киргенде эле любой коногуңардын духу түшөт бул жактанчы. Лайтбокс болуп бүткөн, дизайн деле бериш керек да. Дизайнды бере турган болсоңуздар, үй бүткөн, полдорун, ламинаттарын бүтүрүп аласыңар. Оң тарапка болсо мындай гостиница да, бул жагы коноктор эс алуучу бөлмө. Түз өтө турган болсок, бул жагынан, достор, кухня жайгашкан. Кухняныкы да полный ылайыктап, мебелге, электромонтаж, сантехника, газын киргизип. Мына, достор, экинчи кабатын көрсөтөлү. Потолоктор, утепление толук болгон, бийиктиги 3,20. Холл бул жер дагы. Бул жагын өтө турган болсок, мастер спальныйдан баштайлычы. Мына бул жерде кенен болгон санузел, оң тарабында кабинет, гардеробный, бул жак болсо эс алуучу бөлмө. Эртең менен күн чыкканда эле ушул үйдөн тийишин каалайсыңар, достор. Бул жагынан өзүнчө дагы балкон дагы орун алган. Мына, достор, ошондой эле мына арка менен өзүнчө вид, короо, жашылдандыруу жана ошондой эле балкон, кабинет. Экинчи кабатта детский бөлмө, сум көрүнүп турат. Мына бул жерден, достор, горный вид, чекчейген сумга жапжакын. Жана ошондой эле, достор, мына түз өтө турган болсок, экинчи детский орун алган. Байланыш номери 0702 388 288 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок элдер доллар каналдарына катталып, достор, центр жактан арзан особняк издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.